Bayırkı mezgilden beri ele Жибек жолу ири континентти соода жолдору менен байланыштырып келген. Бүгүнкү күндө дагы жаңы кыйла кеңири транспорт системасы курулууда. Ал 454 километрде түзгөн Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу. Долбордун техникалык экономикалык негиздемесин иштеп чыгуу боюнча жумуштар аяктады. Учурда 3 мамлекет каржылоо жана башкаруу моделин талкулашууда. Талкуулоо улам жатат, анын маселелерин, детальдарын, майда чүйдүлөрүн аябай дыкаттык менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Өз планыбыздын негизинде бул боюнча ыраттуу, мерчемдүү иштер токтогон жок, жүрүп жатат. Жибек жолунун кайра жаралышы бардык катышкан тараптар үчүн артыкчылыктуу болуп саналат. Анткени жакынкы чыгыш өлкөлөрүнө, Европага, Ал Тургай деңиз портторуна чыгуу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Ушунун негизинде тараптар транспорттук логистикалык коридорлорду жана мультимодалдык ташууларды өнүктүрүүгө биргелешип бел байлашты. Бул тууралуу Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Ташкентте өткөн ЭКУ саммитинде билдирди. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу это продолжение. Биз азыр кылымдын долбоорун илгерилетип жатабыз. Ал Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан жана Өзбекстан, Ооронсон, Пакистан жолдору. Элестеткиле, бул эки багыттагы курулуш курулса, Борбор Азияга кандай мүмкүнчүлүктөр ачылат? Кыргызстанда, Өзбекстанда транзиттик аймак айланат. Биз жакшы пайда көрө алабыз. Пайда демекчи, экономика жагынан алып караганда, каттамдардан Кыргызстанга жылына 200 миллион доллар киреше түшүп турат. Өлкөбүз географиялык транспорттук туңгуюктан чыгып, ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн продукциялары жаңы рынокто багы. Данный проект в значительной степени повысит торгово-экономические. Биздин аймак түндүк менен түштүктүн, батыш менен чыгыштын ортосунда көпүрө боло алат. Ошондуктан биз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан курулушуна да өзгөчө маани беребиз. Бул долбоор 4 миллионго жакын калкты бириктирип, Азиядан Түркия аркылуу Европага, жакынкы чыгышка, Иранга, ошондой эле Перс булуңунун өлкөлөрүнө жүк ташуу географиясын кеңейтүү аркылуу биздин аймактын соода экономикалык жана транзиттик мүмкүнчүлүктөрүн олуттуу жогорулатат. Андан тышкары темир жолу линиясында жайгашкан бизнес долбоорлор мега ылдамдыкта өнүгөт. Туристтик жайлардан баштап өнөр жай ишканаларына чейин. Анткени алар үчүн дүйнөнүн каалаган жерине товарларын жеткирүү арзаныраак болот. Бул биздин өнөр жайыбызга жаңы дем берип, экономикабызды өстүрөт. ВВП, если говорить, у нас получается уже 10 миллиардов долларов примерно будет за этот год. Эгерде ИДП боюнча айта турган болсок, быйылкы жылга карата көлөмү 10 миллиард доллар. Ал эми бизде темир жол болгондо, эсептөөлөр боюнча ИДП 20 миллиард долларга чейин өсмөк. Ошондуктан каражатты тезирээк табуу маселесин чечүү зарыл. Белгилей кетсек, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу өлкөбүздүн транспорттук комплексинин атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн акырындык менен жогорулатууга багытталган реалдуу кадам. Альбина Айбекова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.